Мына бүгүн канчасы? Бүгүн 4-февраль, 22-жыл. Чилде. Чилде. Чилденин чыгышына бир күн калды. Өткөндө бир видео келди эле, буудай башалып калыптыр деген. Биз ишенбедик эле. Ол күздө себилген болсо, анан баягы кышкы тыныгууну албай туруп кантип башалат деп. Мына жерде керек болсо ото чөптөр да башалып алган. Мына буудай азыр дүмбүл, кадимкидей башалып. Мынанда бир күчтүү дыйкан отурат, Адиш ака деген, таң калып. Ноокаттан келген. 60ка чыгып ушундай. Ноокаттан келген дыйкан. Я тауба. Бүгүн мына 62ге чыкканмын быйыл дейт. Мындайды көрө элек элем деп атат. Тура эле, Адиш ака. Ушул жерде калам деп атат. Эмне кылабыз, билбейм эми. Анан ону коштоп, Адиш ака, мынанда Бегмат ака келген. Ишенбей турат. Ишенбей турат азыр. Эмне деген, мына Хальмионго жетейин деген жердеги айылда экен ушул. Хальмион базар мына ушул машиналар кетип аткан жакта. Адиш ака түшүнбөй эле нары карап басып кетти да азыр. Ото чөптөр хам гүлдөп алган да. Эмне болуп атат эми? 10 сотик. Көбүрөөк, а? 15, Кана? 12, 15 чыгып калышкан. Чыгышы мүмкүн. Мунун бир сепкен адам, дыйканды чакырып, качан септи эле, эмне кылды эле сурай элсек, жок. Мындай нежилой, жашабаган үйлөр экен. Ушундай болуп атат.